Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич. Өткөн жылдын соңунда Кыргыз-Тажик чегарасын тактоо иштери толук бүткөнү тууралуу маалымат чыгып, бул кабарды көпчүлүк кубануу менен кабыл алышкан. Кечээ эле Баткендеги чегарага тарапташ Карабак айылынын тургуну бул кабар 2 жыл туугандарыныкында жүргөн жакындарын үйүнө алып келүүсүнө себеп болгонун Азаттык радиосуна билдирген. Ал акыркы чегара жаңжалынан кийин 2 жылдан бери айылда жалгыз жашап келгенин, чегара такталды дээлгенден кийин көпчүлүк кооптонбой калганын, айылдарга кайтып келип жатканын, кадыресе турмуш калыбына келгенин айтат. Ошол эле учурда жергиликтүү кеңештин төрагасы Акылбек Дилшатовда элеттиктерде илгери үмүт пайда болгонун, бирок чегара маселеси кандай чечилгени боюнча маалымат жоктугун билдирген. Ушуга байланыштуу Кыргыз-Тажик чегарасы кандай шарттар менен кайсы тараптын пайдасына чечилгени боюнча айтып берсеңиз. Чегара маселеси дээрлик бүтүп калды. Эки тараптуу кагаз иштери жүрүп жатат. Кагаз иштери бүткөндөн кийин алгач эки өлкөнүн өкмөттөр аралык комиссиясы, андан кийин тышкы иштер министрлери кол коюшат. Андан соң нота алмашуу болот. Андан кийин дагы 1-2 жыл демаркация иштери жүрөт. Ошондон кийин гана толук бүтөт. Эң негизгиси эки тараптуу макулдашууга жетиштик. Кайсы тараптын пайдасына чечилди деген сурооңузга жообум мындай. Эки өлкөнүн ортосунда чегара маселеси чечилип жаткан жерде бир тараптуу кызыкчылык өтпөйт. Сөзсүз түрдө эки тараптын тең кызыкчылыгы камтылган кезде маселе чечилет. 1000 километрге жакын чегара тилкебиз бар. Ошол тилкелердин көптөгөн жерлеринде талаш тартыш жерлер болгон. Алардын баарын теңме-тең чечкен учурлар болду. Андан сырткары чектеш айылдарыбызда шахматтын доскасы сыяктуу жайгашып калган үйлөр бар. Аларды да түздөп сыздык. Антпесек чегара кайтарууда эки тарапка тең абдан ыңгайсыздык жаратат. Эгер биз тарапка өтүп калган Тажикстандын үйлөрү болсо, тажик тарап аларды көчүрүп кетет. Эгер биздин тажик тарапта өтүп калган үйлөрүбүз болсо, биз көчүрүп кетебиз. Башка жерге үй салып беребиз. Жер аянттарынын көлөмүндө эске алдык. Кыскасы, ар бир огороддун 1 метр жерин эсепке алуу менен маселелер чечилди. Демаркация иштери жүрө баштаганда толук маалымат алышат.